Жоокатта жарактан чыгып, начар абалга кептелген жол 4 тилкелүү болуп жаңыланды. Мында жалпы 6 чакырымга асфальт төшөлдү. Ага катар Ош Баткен автожолундагы Апшырсай жана Челисай көпүрлөрү ишке түштү. Курулуштун сапатын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин жеке көзөмөлүнө алынып, өз мөнөтүндө пайдаланууга берилди. Ушу менен Кудай каласа 20 километр жерде жердеги асфальт, анын ичинде Нокат шаарынын ичинде 4 полосалы асфальт, 3 көпүрө. Азыр 16 километр жерге тротуарлар менен лотоктор коюлу бүттү дейт, калгандарын да бүтүрүшөт, аягына чейин чыгарышат. Ушинтип Кудай буйурса, мына бүгүн майрам кылып ушуну жерибизди ачып атабыз. Нокат шаарын аралап өткөн жолдун 34-40 чакырымы 4 тилкелүү болуп салынган. Учурда курулуш толук бүттү деп айтууга эрте. Ирригация, жарыктандыруу, жашыл зона жана тротуар куруу иштери 10-ноябрда аяктайт. Жолду реконструкциялоодо 50 жакын атайын оор техника тартылган, негизгиси сапатка басым жасалды. Ал эми Кыркол Сай көпүрөсүнүн реконструкция иштери 80% аяктагандыгы айтылды. Калган каткан эми тротуарлары, лотоктору ушундай окшон майда иштери калды. Аны жасай беребиз. Дагы бүгүн дагы тапшырма берди. Дагы ошол жолду бүткөрүүгө аракет кылабыз деп отурабыз. Буга чейин Нокат шаарын аралап өткөн жолдун 34-40 чакырымы дээрлик эскилиги жетип, жарактан чыккан. Аны саз келгенсип жол тар болгондуктан жол тыгыны бир топ жүдөтүп келген. Бул Нокатка уже кел албай калдык эле. Машинелер пробка, жол тар, движение көп. Бул ошо 50-60 жылдан берки жол каралган жок эле да. Өкмөткө рахмат. Пробка болот да айрыкча. Азыр эми бүгүн Кудай кааласа жол ачылса, пробка жок болот деп ойлоп атабыз эми. Жол кыйла кеңейди, жакшы болду. Мындан сырткары Ош Баткен Разаков эл аралык маанидеги автожолунун Нокат районун аралап өткөн эң орчундуу бөлүгү 13,5 чакырым аралыгынын экинчи катмарына да асфальт төшөлүп бүткөн. Жолду куруу мөнөтү азырынча чектеле элек. 2025 жылы Ош Баткен Разаков автожолунун калган бөлүгүн асфальттоо пландалып жатууда. Мына министр транспорта турат Абсатар Токтогулович. Эмдиги жылы биринчи жарым жылдыкта июндун аягына чейин, биринчи жарым жылдык июнун аягына чейин ушул жол бүтсүн, макулбу? Все, давай. Андан сырткары мына бул Оштон чыга бериште, Жапалактан чыга бериште берки Нокат менен Кара суунун кошулган жеринде билесиңер да, ошол кечен дагы жол 12 километр жол экен, ал жер дагы өтө бузулуп кетиптир. Кыйналып мына силердин келгениңер кыйын болуп атат. Ал жерди дагы ушу азыр башташат. Ал жерди дагы эмдиги жылы биринчи жарым жылдыкта бүтсүн. Уктуңузбу? Ошо тапшырманы алдыңыз, мына ошону аткарыңыздар. Анда келерки жылдын планына Ош Баткен Разаков автожолунун 47 чакырымынан 63 чакырымына чейинки аралыгы киргизилип, келерки жылдын акырына бүткөрүлүүсү пландалууда. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош облусу.